Анткени ал жерде жанагы Абхазиядан келген машиналарды алгандар бүт 4-5 мың долларга алып эптеп тиричилик кылып турайын деген бүт карапайым адамдар. Ошол мугалимге акарат айтканга, жаман сөз айтканга бир чаралар көрүнсүн деген мыйзамды демелгелегенбиз. Биз эми кээ баягы монополия кылып алгандардын кызыкчылыгын ойлойбуз деп 7 миллион элибиздин кызыкчылыгын аркага коюп коебузбу? А жанагы алып келип аткан контрабанда жолу менен ортомчуларды алардын баарын жоопко тарта бергиле, камагыла керек болсо. Абхазиядан келген жана номерлерди мыйзамдашты берели дагы, мындан кийинкисине тыюу салгыла. Экинчи процедурный. Рахмат, Нурлан Самбекович. Нурлан Самбекович, мага көптөгөн элдердин кайрылуулары келип түштү эле да. Ошол эле кече мен кесиптешим айтып кеткендей, эң көйгөйлүү маселе биздин жанакы сементке болгон баанын кескин түрдө өсүп кетиши болууда. Ошо менен эле бирге биздин коңшу өлкөбүз Өзбекстан мамлекетинде бүгүнкү күндө сементтин баасы базарларында 3 сом, 3,5 сом экен. А бизде 6,5 сом. Айырма 3 сомго чейин көтөрүлүп кетет. Бунун негизги жанакы көйгөйлүү маселелүү жери бүгүн биздин ошол 2024 жылдын 30-июлундагы 330 токтому, бул министрлер кабинетинин токтому чыккан экен, баягы сементти ташып келүүгө убактылуу тыюу салынган экен. Бүгүнкү күндө вагон менен ташып келсе болот экен. Бирок машина менен ташып келгени бул жанакы тыюу салынып калыптыр да. Эгер бүгүнкү күндө машина менен келе турган болсо, ошол жанакы бажы төлөмдөр баарын кошуп эсептегенде 4,5 сомго түшөт экен. Бул деген биздин баа менен 2 сомго айырма болуп атат. Бул ошол биздин элибизге болгон пайда болот эле, 2 сом болсо дагы. Биз эми кээ баягы монополия кылып алгандардын кызыкчылыгын ойлойбуз деп 7 миллион элибиздин кызыкчылыгын аркага коюп коебузбу? Ал жагынан карабайлы, туура атамекендик өндүрүштү колдошубуз керек. Бирок ошол эле мезгилде элибизге да шарт түзүп бериш керек. Бүгүнкү күндө баягы мен алган маалыматтарга караганда бир баягы сементтин өндүрүмдүүлүгү 2 сом 90 тиынды түзөт экен. Маркалары бардыгы баягы сирөө бирдей эле. Бир эле тоодон бир жагынан Өзбекстан алат, бул жагынан Кыргызстан алат. Эми бир элге бир шарт түзүп бербейлиби? Ошону урматтуу өкмөттүн өкүлү Энис мырза бир көңүлгө алып маселени туура жагына чечсеңиздер деген ойдомун. Рахмат. Өзүңүздөр деги эле бүткүл коом, кыргыз коому кечээки бир окуя боюнча коом андан сырткары биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич дагы өзү көңүл бурду. Кимге көңүл бурду? Мугалимге көңүл бурду. Мугалимдин эмгегине көңүл бурду. Мугалимдин даражасына көңүл бурду. Буга биз 23 жылы ушул жерде Бузуулар кодексинин 102-1 статьясы болуп, мугалимдин статусун көтөрүү боюнча элдик топ мыйзам демилгелегенбиз. Өзүңүздөр билесиздер. Ошондо ошол мыйзамда жанагы бүгүнкү ошол айымга салынган 1000 сом, ошол биз демилгелеген мыйзамдын негизинде болуп калды да, 1000 сом. Аны биз айтып атабыз бүгүн. 1000 сом не деген айып болот ал депчи. Ошондо былтыр мынакей ошол 1000 сом деген түшүрүп койгонбуз, өзүбүз түшүрүп алганбыз, ошону түшүрүп алганбыз. Анткени мунун айыбын көбөйтпөш керек, бизде деген жоопкерчиликке тартылсын деген дагы нерселер болгон. Мугалимдин кадырын өстүрөлү, мугалимдин статусун көтөрөлү, мугалим мөмөлүү дарак, мугалим келечекти жарык кылат, баарыбызды мугалим тарбиялаган, ата-эне тарбиясын берсе мугалимдин билимин берет деп айтып ушул жерде бир топ сөздөрдү айтканбыз, бирок ошону 1000 сомго өзүбүз түшүрүп алганбыз да. Ушул жерден талашып тартышып атып, биз жогорку деңгээлдеги айып пулдарды жана ошол эле учурда ошону менен бирге ошол мугалимге акарат айтканга, жаман сөз айтканга бир чаралар көрүнсүн деген мыйзамды демелгелегенбиз. Ал кичирейип калган. Менин сунушум бул токтобойт. Эрнис мырза, бул токтобойт. Эртең дагы бирөө келет, дагы бир мугалимдин чачын жулуп кетет. Дагы бир окуучу келип, дагы бир мугалимди шылдыңдап кетет. Бул токтобойт. Ошон үчүн мына президентибиз көңүл буруп аткандан кийин өкмөт ушуга бир мыйзам алып келишинчи. Билим берүү министрлигине айтыңыздар,
ооба дагы бир ошону биз карап чыгып күчөтүп коелу деген нерсени айткым келип атат. Бул бузуулар кодексинде жазылып турат. Биз бул мыйзамды былтыркы жылы демилгелегенбиз да. Ошону күчөтүп коелу. Рахмат. Рахмат. Рахмат, 5-ші процедурный. Чоң рахмат. Урматтуу депутаттар. Бул сын эмес, бирок менин жеке оюмда. Регламент бул жогорку кеңештин депутаттары үчүн эң маанилүү негизги документтердин бири. Ал жерде ар түрдүү маселелер деп күн мурун бекитилгенден кийин ушул аябай бир жаман адатка бизде айланып баратат да. Ар кандай маселелерди депутаттар келип региондон түшкөн каттарды, арыздарды ушул жерде айтыш керек да. Эми ушундай бирөөбүз чыгып сунуш берип, анан бирөө түш отойго барыш керек болсо, бирөө дагы бир түштөн кийин бир жолугушуулар болсо эле ыраазыды алдырып коелу деп ар түрдүү маселелерди. Ушундай бир жаман адат пайда болду. Мына ушуну келечекте кайталабасак деген ой. Экинчиден, өтө олуттуу экономикага түз, мындай чукул гана маселелер фракциялардын экинчи, үчүнчү окууда кабыл алынат. Бизде жөнөкөй эле жай турмуштагы мыйзам долбоорлорундагы чукул болуп атат деп туруп, экинчи, үчүнчү окууда чечим чыгарып, ар бир мыйзам долбоорлорун экинчи, үчүнчү окууда бир добушка койгон дагы мындай адат болуп атат. Эгерде жанагындай чукул маселелер болсо, коопсуздукка байланышкан, экономикага байланышкан маселелер болсо, аларды экинчи, үчүнчү окууда чукул караганга регламент жол берет. Бирок бизде жай турмушта шашпай талкуулай турган маселелерди дагы бардык депутаттар, баарыбыз, анын ичинде мына мен дагы экинчи, үчүнчү окууда кабыл алып коелду деп, мына өкмөт дагы, мына президенттин министрлер кабинет өкүлү, силер дагы ушу аябай жаман үйрөнүп, ушундай адаттар пайда болуп атат. Ушулардан кичине мындай алысыраак болгонго чакырат элем мен. Бул биринчиден. Экинчиден, президенттин өкүлү, министрлер кабинетинин өкүлү отурасыздар. Бир топ буга чейин мына жанагы 30 жылдан ашуун убакытта үйүлүп калган, чечилбей, бийликтер бири-бирине шылтап келаткан маселелерди чечкен учурлар болду да. Мисалы ошол эле жер жаңы конуштар, жанагы басып алган жерлерди документтерин берип мыйзамдаштырган учурлар болду. Бирок өкмөт ушу бир маселеде чечкинсиздик кылып атасыңар. Мына 90 депутаттын баарына кайрылып бүтүштү. Бул жанагы Абхазиядан келген автоунаалар боюнча 15 миңден ашуун машина бар. Эмне үчүн өкмөт мурда бажы кызматы комиссия түзгөн, дагы эле ушул маселе чечилбейт. Башка маселелерде чечкиндүүлүк кылгандай эле ушул маселенин чечип, мындай биздин 10 миң деген жарандарыбыздын маселесин чечкиле дагы аларды мыйзамдаштырып берип туруп, мындан кийин алып келгенге тыюу салбайлыбы? Эмнеге ушул улам эле комиссия түзүлөт, улам эле жарандарыбыздын кайрылуусу жоопсуз калып атат? Анткени ал жерде жанагы Абхазиядан келген машиналарды алгандар бүт 4-5 миң доллар алып эптеп тиричилик кылып турайын деген бүт карапайым адамдар. А жанагы алып келип аткан контрабанда жолу менен ортомчуларды алардын баарын жоопко тарта бергиле, камагыла керек болсо. А жөнөкөй адамдар ошол улам кайрылат бизге. Катты эле толуп кетти мына 90 депутаттын баарыначы. Ушуга бир отурум кылып, бир чогуу чаран ушуну чечип койбойлубу, мыйзамдаштырып, Абхазиядан келген жана номерлерди мыйзамдаштырып берели дагы, мындан кийинкисине тыюу салгыла. Жанагы жерлерге кылган мамиледей элечи.